Лондондон түз эфирде BBC'ни көрүп жатасыздар, саламатсыздарбы? Соңку жаңылыктар менен тааныштырып, Акчолпон Койчеева. Европа тилектештигин билдирүүдө. Парижде жума күнкү чабуулда каза болгон 129 кишини эскеришүүдө. Франциянын полициясы террорчу деп шектелгендерге каршы 150 рейд жүргүздү. Коопсуздук кызматы чабуулдарды уюштурган киши аныкталды деп айтууда. Париждеги чабуулдар боюнча тергөө Бельгиянын теги Марокколук атуулу окуянын уюштуруучусу болушу мүмкүн деп болжоду. Абделхамид Абаут аттуу бул киши учурда Сирияда Ислам мамлекети тобу менен жүргөнү айтылат. Дагы бир шектүү адам Франциялык аттуулу Салах Абдеслам эл аралык издөөгө алынды. Франциянын полициясы ондогон рейдтерди жүргүздү. 100'дөн ашуун адам үй камагына алынып, түркүн курал-жарактар табылды. Ал ортодо бүткүл Европада чабуулдун курмандыктарын жым-жыртык менен эскерип жатышты. Эми окуя боюнча соңку маалыматтарга кайрылалы. Париж курман болгондорду эскерүү. Бир аздан кийин корккон эл түш келди кача баштайт. Куралчан полиция даяр турат. Бул жолку коңгуроо жалган болуп чыкты. Чабуулду иликтөө иштери уланууда. Террорго каршы полиция Франциянын Тулуз, Гренобль, Кале шаарларында жана Париждин чет жакасында таңга маал рейдтерди жүргүздү. Биз жалгыз эле Франция эмес, башка Европа өлкөлөрүнө каршы да чаралар даярдалып жатканы тууралуу билебиз. Ислам мамлекети тобу ишембиде чыккан билдирүүсүндө соңку чабуулга жоопкерчиликти алып, жогорудагы өлкөлөр бутага алынышы ыктымал экенин айткан. Ал арада француз полициясы жоопту адамдарды кармап калуу мүмкүнчүлүгүн колдон чыгарып жиберди. Бул Салех Абдеслам. Ал киши өлтүрүүгө катышкан деп шектелген 3 бир туугандын бири. Чабуулдан бир нече сааттан кийин Бельгиянын чек арасынан анын унаасын токтотуп текшеришкен. Полицияны суракка да алып, бирок кое берген. Эми тергөө амалдары Брюсселден Бельгияга жылды. Буга чейин кеминде 7 адам камакка алынды. Франция чабуулга дароо реакциясын билдирди. Президент Олланд Франция аеосуз жооп кайтарат деди. Өзүн Ислам мамлекети деген кээде Даеш деп аталып жүргөн топ Сириянын Ракка шаарын баш калаасы кылып алган. Француздар ал жердеги жихадчылардын лагерин мээлеп соңку кездеги эң ири аба чабуулун баштады. Даештин башкаруусу Раккадан жүргүзүлөт. Парижде болгон трагедияны көрдүңүз. Бизге олуттуу чабуул коюлган чакта биз ага күбө болуп кол куушуруп эч нерсе кылбай тура албайбыз. Жума күнү кечинде 129 адам курман болду. 100'дөй адам олуттуу жаракат алып ооруканага түштү. Алардын көбү рок концертин көрүп, достору менен көңүл ачууга келген 20-30 жаштар эле. Жакындары кээ бирин дале таппай убара болууда. Дале үмүттөнүп турам. Бейтапканаларда эс учуна келе элек кишилер көп. Табат болушубуз керек деп үмүттөнүүдө булайым. Жума күнкү чабуулдан кийин Франция түбөлүккө өзгөрдү. Чабуулчулардын байланышы кеңири ачылган сайын калган Европа өлкөлөрү да өзгөрөт. Франциянын президенти Олланд парламентке кайрылып, кол салууну уюштургандарды жүрөгү жок кылмышкерлер деп мүнөздөдү. Азыр болсо Париждеги чабуулдардын хронологиясына токтолуп, алар кайсы убакта, кайсы жерде орун алганына силеп салабыз. Террористтик чабуул кечки саат 21:20 Стад де Франс стадионунда Франциянын футбол боюнча курама командасы Германияга каршы ойноп жатканда башталган. Жангечти стадиондун кире беришинде өзүн жардырып жиберген. Андан тышкары стадиондо дагы 2 жардыруу орун алган. Экинчи чабуул 5 мүнөттөн кийин Париж шаарынын борборунда стадиондон 7 чакырым алыстыкта болду. Кичинекей Камбожа жана Карильон ресторандарына куралчандар кирип келип ок жаадырып, 15 адам каза тапты. 21:32 куралчандар Рю Фонтон Аруа көчөсүндөгү бар жана ресторандарга кол салышып, 5 адам көз жумду.
Бир нече мүнөттөн кийин куралчандар Бели Куип баарына кирип, ок атышып, 19 адам каза тапты. 21:40 Вольтер бульварында жан кечти жардыруусунан бир адам жаракат алып, анын абалы дале оор бойдон. Ошол эле убакта 3 куралчан Батаклан театрына кирип барып, жөн жай тургундарга ок жаадырышат. Полиция кызматкерлери куралчандарга каршы операциясын баштап, бир террористти атып өлтүрөт, экөө өзүн жардырып жиберишет. Кол салуудан кеминде 80 адам каза тапты. Париждеги окуялар тууралуу кегири компьютерден жана уюлдук телефон аркылуу сайтыбыздан окуя аласыз. Дарегибиз bbc-kyrgyz.com. Сиздер көрүп жаткан BBC жаңылыктарды улантабыз. Палестиналык доктурлар билдиргендей, Иорданын батыш жээгиндеги ээленген аймактарда израилдик аскерлер менен атышууда 2 палестиналык курман болду. Атышуу Рамаланын тушунда Каландия качкындар лагеринде болгон. Израиль аскерлери июнда бир израилдикти өлтүргөн палестиналыктын үйүн талкалап жатканда чабуулга туш болушкан. Yonhap Түштүк Кореялык маалымат агенттиги билдиргендей, Бириккен улуттардын башкачысы Бан Ки Мун ушул аптада Түндүк Кореяга иш сапары менен барат. Уюмдун жетекчи өкүлү иш сапар алдыңкы 20 мамлекеттин Түркиядагы саммитинен кийин болорун билдирди деп айтылууда. Эгер маалымат так болсо, Бириккен улуттар уюмунун жетекчиси соңку 20 жылда Түндүк Кореяга биринчи ирет барган болот. Буга чейин айтылгандай, Франция Сириянын Ракка шаарында Ислам мамлекети аттуу топтун штабына каршы аба чабуулдарын жасады. Рет учурунда 20 бомба ташталган, бирок Ислам мамлекети эч кандай чыгарша болгон жок деп айтууда. Дүйнө лидерлери бул топко каршы күрөшүү маселесин Түркиядагы саммитке талкуулап жатат. Өздөрүн Ислам мамлекети деп атаган топко каршы күрөшүү муктаждыгы шериктерди бириктирди. Чоң 20нын саммитинде президент Путин бөлүнүп калганы менен ал Түркияга абдан керек адам. Эки тараптуу мамилебиз начар болгону менен биз ишти чогуу бүтүрө алабыз, деди орус президенти Британ премьерине. Кече Путин менен Обама жарым саат сүйлөшкөндө алардын ортосунда дал ушул сыяктуу маанай болду экен. Аны айтуу кыйын, бирок Орусия учурда аскердик күчүнүн дээрлик бөлүгүн өздөрүн Ислам мамлекети деп атаган топко каршы салды. Париждеги кыргын лидерлерди жандандырды. Миграция кризисинин жана Франция, Египет, Тунизия, Ливан жана Түркиядагы кишилердин өмүрүн алган террордук толкундун себеби дал ушул Сириядагы узакка созулган атуулдук согуш болду. Жетекчилер учурдан пайдаланууга даяр, бирок алардын аракетинен майнап чыгары күмөн. Эми спорт жаңылыктары. Эртең Уэмбли стадионунда Англиянын командасы менен достук беттешүүгө 23 француз спортчусу келе жатат. Булар Париждеги чабуулдар болгон түндү Стэд де Франс стадионунда өткөрүштү. Келерки беттештен баш тартуу сурушуна карабай, баарысы тең мелдешке келүүнү чечкен. Каза болгон 129 кишинин бири чабуулчу Ласана Диаранын тууганы экен. Тенисте Лондондо өтүп жаткан АТП дүйнөлүк тур оюндарынын экинчи күнүндө британдык Энди Мари жана испаниялык Дэвид Ферре беттешүүдө. Оюн азыркы учурда жүрүп жатат. Айдын соңунда болсо Бельгияда Дэвис кубогунун финалы өтмөкчү. Берүүнүн соңунда кайрадан Париждеги чабуул тууралуу. Эң көп жоготуу Батаклан театрында болуп, концерт керүүгө келген 89 киши атып өлтүрүлгөн. 3 күн өткөн соң алар ким экени аныктала баштады. Parfois c'est long, Франциядагы чабуул тууралуу bbc-kyrgyz.com сайтыбыздан кененирээк уксаңыздар болот. Берүүнү жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Акчулпон Койчиева. Саламатта болуңуздар.